Ушундай учур болгон биз агай бардык нерсени тыштап салып, бүт жактан алыс болуп, өзүнчө жүрүп калайын деген бир ойлор, сезимдер келгенби? Биринчи ушуну сонун беришимде точно сөз берген, так берген суроо. Мектепте мен психологиялык сокку жегенде, атамыз камап койду 8-чи класста мен класс жетекчим, Ольга Григорьевна. Мен доска чыгарып алып туруп, анда 9-чи класска өттүм эле, доска тургузуп алып туруп, ушунча класста 30га жакын классташтарым бар, ошолордун жанында айтты да. Вот дейт, Эргеш Тұрсынбай, твой WhatsApp правильно посадили, дейт, атаң тұр отырғызды, дейтті. Ойлып көр, мен 9-шы класстың оқушысымын. Бүт класс. Мен жақсы көрген, жаман көргендер бар. Ошон кеп ішінде психологиялық соққа алып бұл, ана ұшымынан еш кімде сүйлесіп болмаған. Характеристикама жазылып тұрады. Замкнут, дейт. То есть еш кімде сүйлесіп болмайды. Өзгеше қыздармен сүйлесіп болмайды деп жазылып қойған. Ошо 9-10 класста эч ким сүйлөшкөн келбей, анткени ушундай психологиялык удар алдым, сокку алдым. Анан өзүмө сөз бердим да, аз орус тил адабият боюнча факультетке тапшырам. Арслан болуп коюп барып бир жаңгак токойдун ичине кайсы кишинин айылы болсо, эң алыскы айылга барып сабак берем, эч ким жок жерде деп. Же болсо алайлардын тоосуна барып, ушу эң алыскы бир айылга сабак берем деп. Же болбосо продукттан запас алып алып, бир үңкүргө келип үңкүрдө жашайын деп туруп, ушундай момент болгондо эч ким көргөн жок эле да. Анткени жаш баланын психикам слабый, ушу жана сөз уккандан кийин класс жетекчисине жаман болдум да. Анан балдар анда кемсинтетип мени көп эле сөз айтканда, атаң түрмөдө отурганда дегенде жаман катуу кыйналдым да. Ошондо эч ким кабыл алып алдым да. Ушунча характеристик мектептерде ушундай жазылган мүнөздөмө. Эч ким менен сүйлөшпөйт деп туруп. Ошондо ушул жалгыз жашашты каладым эле. Бара-бара адам жазылат экен, анан түшүнөсүң экен, жашоо Алла Тааладан берилген бул аманат. Эгерде өзүң мындай кыйнап койсоң, аманат өзүң өмүрүн кыйып койсоң, анда тозокко кетесиң экен. Муну кийин түшүнүп калгандан кийин Кудайга шүкүр деп отурасың. Ар күнү эртеңден турсаң, булбулдар куштар сайрайт. Ошо куштар болсо сүйүнөм. Куштар мага күндү тосуп алып, кандай серип атат. Үчүн биз нааразы болобуз деп Алла Таала биз жараткандан бир күн жашайбыз экен деп ыраазы болуп жашайм. Ооба, мен мойнума алам. Мен баягы тарынчак инсанмын. Тарынчак инсан болчумун. Буга чейин анан кийин мен өзүмдү жеңгенге убакыт болуп, Кудай ушу өзүмдү жеңдим. Мен буга чейин баягы көп адамга жакшылык кылып, досум, жакыным деп биз кайрылып жүрө беребиз да дайымачы. А ошол адам сага азап алып келсе, же кээ бир жерден сатып кетсе, же кээ бир жерден сени туура эмес маалымат менен басынтып койсо, ошол нерсе аябай катуу тийчи да. Мен өзүм өзүм капа болуп эле эмнеге мынтип деп историяларга чыгарып, статустарга чыгарып кайгыра берчүмүн да. А бирок түшүндүм, бул өмүрдө сен кайгың эч кимге кереги жок экен. Чынында биринчи очередьчи сен күлүп ойноп жалып күлүп ойноп жүрө бер, а калганы Алла Таала сага берет да сөзсүз түрдөчү. Ошону биз өзүбүз жеңишибиз керек экен, инсан өзүн жеңиш керек экен ачысынчы. Ошол Кудайга шүгүр азыр сиз айтмакчы баары тыштап кеттим деген учур болгон. Бир эмес, бир 10 жолу болду. А бирок баягы жанын ошо нерсе байланып калганда сөздөрдө кайтып келер биз. Биз бог баачы көп нерсени көрдүк. Москва барып иштеп келдик, кыйынчылык күндөрдү көрдүк. А бирок баягы колуңан келбеген нерсени кылбай эле болуш керек экен да. Чын аракет кылып көрдүк биз. Ооба, эми эл катары переходный возраст болот экен. Бул бир жерде 18 жаштан бир 22 жашка чейин дейбизби, бир 21 жаштарга чейин ушундай болот экен да. Дүйнөдө сенден акылдуу адам калбай калат экен да. Анан только сен прав болот экенсиң, сен эле билет экенсиң. Жада калса атаң деле билбей калат экен эчтекени. Баягы ушундай өзүңө баягы самоуверенность кирип, өзүңө өздүк ишеним пайда болуп, бүт нерсени өзүм кылам, мынтип салам, тигинтип салам деп ушинтип эткенсиң, анан ар бир өзүмчүлдүк менен кылган ишиңдин аягы ийгиликсиздик менен бүтөт да. Ар бир кылган. Хотя сен на 1000% уверен кыласың да ошол иштечи. Ушунчалык катуу кыласың, бирок ийгиликсиз бүтөт да. Дагы бир аракет кылып кыласың, ийгиликсиз бүтөт. Дагы бир 99 жолу аракет кыласың, бардыгы ийгиликсиз бүтөт да. Анан ой келет экен да, эмне үчүн? Как будто жанагы тагдырың сени кыйнап аткандай, бир Кудай сага тилетсиз кыл деп кылып аткандай түйүлүп ушундай бир өзүнчө дүйнөң караңгы болот экен да. Анан ошондой учурларда өзүңчө баягы жашоодон тажап баягындай душевный баягындай эмеге кирип калат экенсиң да, оорубагач. Ошондо бир өзүңчө бир качып кетким келип, ата энеңден оолак болгуң келип, жакындарыңдан деле алыс болгуң келип, досторуңдан деле алыс болгуң келип, же болбосо жанагындай туура эмес жолдогу жүргөн досторуң менен деле жүргүң келип, ошондой бир эмелер болуп калат экен, жолдор болуп калат экен. Бул именно ошо переходный возрастта биз жанагы
ата энебиздин кадыр баркын же болбосо алардын асыл насааттарын туура эмес түшүнөткөнбүз да. Бул эми балки Кудайдын ушундай бир берген период болот экен, бул бардыгында эле болот экен. Бирок ушул кезде абайлаш керек экен, балага да туура тарбия бериш керек экен. Бала менен бир баягы кемсилтпей, балки бала менен дос болуш керек экен да. Анткени биз көпчүлүк учурда көп болуп аттык жана жаш өспүрүмдөр именно ушул жаштарда көпчүлүк учурда суицидке барышат экен да. Булар эмне үчүн дегенде, булар жанагы болуп аткан аракетинин баланбаган. Буларга бирөө кишине болсо да ишеним берип койгондугунан булар аракет кылып өздөрүнүн жашоодо бир барктуу экенин, кандайдыр бир орду бар экенин таппай, ошондон улам мээримге, ишенимге муктаж болгон абалда өздөрүн кээ бир учурда жанагы эң жаманы жана суицидке чейин барышат экен. Ошон үчүн айтар элем, бул переходный возрасттагы жаштарды көпчүлүк учурда алдап колдош керек, макташ керек да аларды. Ошол көбүнчөсү мен ушундай чоң стресс болуп калат го, любой эле адам болот да негизи. Менде моундай болот, стресс дегенде аны айта албайм, бирок творческий кризис деп койсом болот. Творчестволук кризис. Тай чыгармачылык жактан кризиске учурайсың да, ошол учурда аябай моундай болуп кетем, ушинтип чөккөн абалга түшүп кетем, бир жакка баарын таштап мындай чыгып кетем. Чыгып кетип телефондорго да жооп бербей калам, сторис салбай калам да. Ошондой жүр болот негизи.